Кимдир бирөө кимдир бирөөнү сөксө, угуп коюңуздар жакшылап. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына: «Инна мин акбарил кабаир ан яштума ар-ражулу абавайхи». Пайгамбар айтты: бир киши же бир аял өзүнүн атасы менен апасын маңдайына коюп тилдөө, бул эң чоң күнөөлөрдөн деди. Атасы менен апасын тилдейт го, ушул атасы менен апасын тилдөө, бул эң чоң күнөө деди эле. Сахабалар жакаларын кармап: «Я Расулалла, аяштуму абавайхи?» Эй, Аллахтын элчиси, эмне, ушундай бир доор келеби, өз ата энесин сөккөн? Ишенбей турабыз, кандай инсандар алар? Деди эле. Пайгамбар айтты: «Ин шатама ар-ражул аба ар-ражул фаяштума абах, ва ин сабба ар-ражул умма ар-ражул фаясуббу умма». Садака Расулуллах. Пайгамбар айтты: бир киши бир кишини энеңди же атаңды деп сөксө, ал өзүнүн маңдайына атасы менен апасын коюп ашатып тилдеген менен бирдей күнөөгө батат деген. Келинди сизди сөктүбү, тилдеди, акырат кылдыбы, сизге эч качан, сизге жана сиздин апаңызга келип жармашып калбайт. Ал бир учурда өзүн төрөп, тарбиялап өтүп кеткен мүрзөдөгү жаткан апасын тилдеп атат азыр.